Мирбек Иманалиев, шаңдуу кол чабуулар менен тосуп алалы, канакей, дүркүрөтө. Чоң айтыштың өткөрүбө, журтум, кут болсун кылган ишиңер. Аппагал деп жаткандар, менимче, күрөшүп жүргөн кишилер. Аппагалсаң аппагал, а дегенде сөзүңдүн алың, үкөм, тактап ал. Оңой элең алынбайм, ал акыбалга чактап ал. Сөзүңдүн оору салмагы азыр кыйкырыктар да күчөдүң, ышкырыктар да күчөдү. Кээ бирөө свет өчкөндө кеп сөз качан болот деп ичи жамандой түтөдү. Караңгыдан ырдайлы, кашайган могул аппарат кашайып калган турбайбы. Бирок элдин көңүлү дайым жарык, дайым жаш, жалпың элдин ырдайды. Качанда болсоң ушундай пейлиңерден жазбаштан акындар келип тоң ырдашса, ак тилегин тандашкан акындар жылаан эмес да, бири бирин арбашкан. Биз жөн гана сүйлөтүп болдук калкынын да сөздүн гүлүн тандашкан. Ырас, сиз айтып кеткендей, айтыш бул өзү диалог, биз сүйлөшүп туруп кетели. Ынтымакка кыргызды үндөшүп коюп кетели. Күз келип куурап бараткан сулуу маймак аймагын гүлдөтүп коюп кетели. Таластыктар, билесиз, жерде кар кеткенде эле күрөшөт. Ошол күрөшкөндөргө айтыш мындай деп үйрөтүп коюп кетели. Азыр болсо майрам шаң, улуу кыргыз мекени. Акындар бүтмөйүнчө карачың, акынды сагынган эл журт кетеби? Жок, булар акындын сөзү жогору сыйлашып келип жатышат. Үшүсө даң өз жанын кыйнашып келип жатышат. Эмчекте калган баласын калтырып коюп, үйүнөн ыйлатып келип жатышат. Ушундай элге ырдабай акындар кайда качышат? Анткени эл деген эл эл экен, булар сөздүн даамын татышат. Биз болсоң акын ичинден Элмирбек менен алыбыз. Бирибиз булбул, а болсо бирөөбүз сары арыбыз. Демек, асыл чөптүн гүлүнөн терип алып то берели. Агайын элге ыр менен төгүп алып берели. Маңдайда кыргыз эл турат, аны көрүп алып берели. Микрофон кээде кичине мешать этет, себеби агайын кыргыз эл турса, карысы жашы тең турса, айланайын Элмир байекең, аппарат эмне кереги? Азыр болсо сайрасын алы менен Элмирдин агайын элге комусу. Жете берсин силерге, жалпы журтка добушу. Микрофон кантет билбеймин, бирок калкыма жетсин оючу. Райкан атама себепкер белгилеген тоюшу. Жайлуу болсун жалпы журт, элимдин чогулуп келген конушу. Ой, агайын, тууган калкыма, свет өчүп калса да мейлиң, олтурган ушул жалпыңа акындын жетсин добушу. О, байке, микрофон деген бизде жок, баягы революцияда талкаланган болчу. Кайрадан неге чочулайм, ойлонуп бир аз отурам. Эй, жаман күндүн эч качан жетпейли журтум четине. Чоң маселелерди мындай мен бул чоңдордун саламдой эсине. Анча мынчадай нерсенин трансформатор деп коет. Анын алыш керек тоң эсине. Ал жагы калды кетиле. Свет өчсө негедер 4 жыл мында мурунку жылдар түшөт эсиме. Кайрадан андай болбосун, теги бузуктар оңбосун. Кыргыздын дайым кааларым, ой, ушу кыран Манасты колдосун. Эмиң эл журтумдун кашында кечең аалы деген доң үкөбүз. Анда мен аке, сен үкөсүң, мен сака, сен чүкөсүң. Таластан бизге келделең, такылдап берделең, агабыз деп сыйлашып, айтканыбызга көнделең. Андан бери тил өсүп, өскөнүн көрүп жүрөмүн, ырларыңдын жайнаган көктөмүн көрүп жүрөмүн. Казак кыргыз айтышса, кактаганын көрөмүн, калың кыргыз эл журтуң таптаганын көрөмүн. Канчалык аалы болсоң да, мен үчүн сенсиң бөбөгүм. Бүгүн финалда болдуң до, жөлөгүм, финалда болдуң, өнөгүм. Андыктан тууган агайын аалы десе бакырып, ураанын турат чакырып, айтор жакшылык менен калкыбыз. Эй, айтыш болду дегенден аныктап баарын топтойсуң. Кичине четирээктен келгенде кол чабанча койбостон ичиңерден соттойсуң. Ал эмиң аалы десе кыйкырат, сен ушу жерден окшойсуң. Ой, Элмирбек байкем, асылым, айтасыз сөздүн асылын. Анда мен даңалы катарың айтайын кептин доң ачыгын. Мен сиз менен бирге кошулуп, эркелеп ырдап жатырым. Мен болсо бир акынмын. Ой, ыр болот сүйгөн ашыгым. Агайын тууган калкымдын өзгөчө кары жашыңын. Ырас кең Таластан туулгам. Азыр болсоң эр жетип жаткан убагым. Киндик каным төгүлгөн, бирок Бишкекте болот турагым. Мен дагы Чыңгыз бабалар сыяктуу чыккан жерим Таластан, бирок кыргызга кызмат кыламын. Ой, Элмирбек байке, келдиңиз, конок дегенде белгиңиз. Эч качан элди бөлбөйбүз, эч качан жерди бөлбөйбүз. Баарысы бүтүн алаканга салынган кыргыз элдейбиз. Кайсы жерге барбайлы, алтынын сөздүн байке баянан кантип тердейбиз. Эл үчүн эгер тер төгүп, эл үчүн дайымдой тердейбиз. Кыргызстандын ичинде кээден эркелешип, ырдашып, бири бирибизди жеңбейбиз. Бирок коңшу элге барсак, намыска кармаштанамыз, бербейбиз. Анткени каныбыз бир кыргызбыз, жаныбыз бир кыргызбыз. Тетигиң эстрадниктерден жогору бу төкмакындар жылдызбыз. Мен муну айтып жаткан себебим, Элмирбек байкемдин уктум свет өчтү дегенин. Андан акын катарың ага да жооп беремин. Ой, угуш керек акынды жан дүйнөң эрип балкышка. Акындарды жарашат накта жылдыздар деп айтышка. Ал эми свет өчсө, кош өчкөн кээ бир эстрадниктер до лампочка. А биз болсо светтин өчкөнүнө карабай, кээдең анча мынчаң автоматтын кеткенине карабай, ырдап ырдай беребиз ырыстуу элдин арадай. Мына Сарпашев агам баш болуп, губернатор төш болуп, чоңдору келди деп уктум. Кыргыздын өстүрсөк экен деп ойлору келди деп уктум. Мен ачыгын айтып ырдайлы, трансформатор албайт деп эмике тарта көрбө миң кайгы. Таластын эли кыйын эл, бир намёк кылды го мындайды. Көрсө атайын светтен өчүрүп жаткан себеби Сарпашев байкем баш болуп, чоңдор көрсүн деген турбайбы. Улуу ойлор эскирбейт, анын урпактардан эч билбейт. Маңкурт болуп кетет деп коркконумдан ырдаймын. Азыр таш алып жерден ыргытпа, тарстей түшөт жылдызга. Же Тойота минип тойдурдап тайтактаган бир кызга, ошондойлордон көрүнбөй, оюмда калбай бир нуска. Акындык улуу өнөрдү атадан калган көрөңгө арбыта турган кезибиз. Агайын тууган сезиңиз, бүтүнүн бүлөп алалы, бүтүнүндө эсибиз. Наркыбыздан кетпейли, намысыбыздын эстейли. Кыргыз деген ким болгон? Кылымды билген эл болгон, балдары баатыр шер болгон, бар пейили кең болгон, таразанын так түшкөн ташында болгон элибиз, далай далай улуттун башында болгон элибиз. Ал эми жанаң Азамат экөөң айткандай, Манас деген ким эле? 40 элди ошо баш кошуп, курама жыйып журт кылган, кулаалы таптап куш кылган, айчыгың алтын кызыл туу асмандата көтөрүп, аягын жерге сайганда, атадан калган ала тоо ажыратып алганда, ошондой күндүн баарысы ойдо жүрсүн ылайым. Эми эртеден бери карата үшүгөн элдер көп болду, жанараак чайды көп ичип шишиген элдер көп болду. Андыктан бастык окшойт да көп жолдо. Кандай болот кандайың, кайрасаң дагы таңдайың. Эми сага тилерим, ушул калың элдин ичинде өзүң айтып кеткендей, эң арканың узун болсо да, айланар жериң Таласта, кадырың улуу болсо да, кайтар жериң Таласта. Канчалык алыс кетсең да, келер жериң Таласта, какылдатып өнөрүң төгөр жериң Таласта, канчалык улуу болсоң да, чөгөр жериң Таласта. Ошондуктан, ал үкөм, айланайын жан үкөм, эгерде жакшың акылың кечегидей нечем бир наркын улап жүрөгөр, улуу журттун ар качан баркын улап жүрөгөр. Эң негизгисин айтарым, кээдең адам көпөлөк, кээ кээде кетет көкөлөп. Андайлардан болбостон, агайынды ойлошкон, пейилиң жумшак, ар качан ийилип жүргүн кыргызга, ар качандан кызматына дайыма жүгүрүп жүргүн кыргызга. Ошону тилейм кыргызда. Ал үкөмөң айтарым, жете бермейли жылдызга, бирок жерге түшкүн ийилип, мына жетеги мыкты кыргызга. Бул ой алтыным сага, ал иним агаңдан айткан бир нуска. Айтканың байкең акылдаң, албеттең аны уккан кулак макулда. Акыл айткан инигең Элмирбек байкем жакында. Ушундай акылыңыз үчүн мен сизге ар дайым берем доң асылба. Анан Таластын келип төрүнө, Таластын келип доң элине, Эшмамбетке жээнмин деп алынын салдың көнүнө. Андан эмне деп айтам мен кең Таластын жээнине? Ой, Элмирбек байке, карачың, эл чогулуп көрүшөт. Көңүлүн биздей акынга көпчүлүк бирге бөлүшөт. Ар жылы шайлоо болгондо депутаттардан ушинтип жээн болом дешип келишет. Азыр болсо, карачы, депутат эмес, аким эмес, акын келип жатканда, өзгөчө Талас калкына жакын келип жатканда, төкмө акындардын ичинен сиздей баатыр келип жатканда, жыбыраган жылдыздар кулагын төшөп асманда, тетигиң айылдын тигил иттериң убакыт болбой капканга, баарысы бирдей кулагын төшөп биздей акынга. Агайын тууган калкыбыз үшүгөнгө карабай, шишигенге карабай, биздин угуп жатыр да. Уккандан кийин мейлиң, элим, эмнениң айтсам макул да. Айланайын, байкебай, азыр эле кеп айттың, агайын калкка көп айттың. Өзгөчө кыргыз улуулугун жоготуп барат, бул көйгөй бузулуп жатат деп айттың. Кээден ичимен кайгы көз жаш болуп сызылып жатат деп айттың. Анда келе бербейм, ай сайын бакылдай бербей, мен дагы бар нерсемдин айтайын. Агайын тууган калкым, аңар нерсемдин айтайын. Тияктан кытай, бияктан орусу каптап келишти. Болбосоң ар кайсың улут мынакей калкымдын төбөсүн басып көрүштү. Кайран кыргыз мекенин таштап алып, тетигиң оруска кача беришти. Ушундайдың ойлосом, ичимде толо арман бар, армандык айтпас жалган бар. Карачың, агайын тууган, бул жерде алмадай жапжаш балдар бар. Ушулардын буйруса кандай болот эртеңи? Турмуш деген нерсенин чабылып жатса келтеги, негизи турбай жатса намыска кыргыздын далай эртеңи. Кече кыра Манас барында кыйкырып турган чагында Айкөл Манас кабылдан ал тетиги Бээжиңге чейин барыптыр. Кытайлардын Пекинин өзү тартып алыптыр. Алтайчылык ал жакта хандык кылып калыптыр. Анан таң агарып атарда, тараза жылдыз батарда, Айкөл Манас багылан суу боюна барыптыр, дааратка колун салыптыр, кыбыланы беттенип, намазын окуп калыптыр. Ошондо кечилдин каны Коңурбай аркасынан жетиптир, намазда турган Манасты далыга сайып кетиптир. Муну айтып жаткан себебим, ачыгын айтып беремин, атабыз Манас баш болуп арактан эмес, бир кестен намаздан өлгөн дегеним. Азыр болсо карачы, көр, тирилик кайран кыргызды алдына салып, челнок кылып айдап алып баратат. Кайран гана кыргыздар жайда калып баратат, кээ бирөөлөр мас болуп сайда калып баратат. Кайран кыргыз турмушу жылдан жылга ушинтип майдаланып баратат. Жалгыз эмес миңиң бар, жыйылып келген ким бириң бар, жооп бере турган кимиң бар? Кан Манас духу билбеймин кайда калып баратат. Ошон үчүн айтарым, арыбызга келели, душманга жооп берели. Ынтымак менен биримдик дайыма бийик болот. Себеби ушундай жакшы жашоодо кээ бир жерде митинг бар, алардын эмне кереги? Мына беш манжа турат, беш бөлөк, аны беттесе душман чыргылат. Бешөөсүң эгер бириксең, ал бир койгон жерин сындырат. Эгерде жалгыз турушса, жандаган зөөкүр тындырат. Муну айтып жаткан себебим, ачыгын айтып беремин, жумулган колдой ар дайым уюм болсок дегеним, жыйылган элдей ушундай жыйын болсок дегеним, беттешем деген душманга кыйын болсок дегеним. Бүтүндөй кыргыз калкыбыз ынтымак деген ыйыктын көрө берсин той керегин. Баятан бериң арнадык Райкан атам тоюндан агайын элге белегин. Калган каткан кеп болсо калайык, калган эп болсо, Элмирбек байкең, ырдаңыз, өзүңө кезек беремин. Башчыбыз келе жатыр, токтоткун деп айтышты, сакчыбыз келе жатыр. Жатыр деген сөздөргө Элмирбектин тили да көнүп бара атыры. Анда эмесе бүтөлү, агайын туугана бар болсун. Эй, эң негизгиси, баарыбыз кыргыз атыбызды бирелик, кыргыз деп жашап жүрөлүк. Ырксыздар кетсе кетишсин, айыр айкан жүрсүн түбөлүк. Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн Талас областы боюнча ыйгарым укуктуу өкүлү Курманалиева Койсун Аблабековнага узатмакчыбыз. Урматтуу туугандар, мына акындар жакшынакай кылып туруп айтышты. Мына телевидениядан дагы баардык жерлерден берип аттык. Ушу биздин Райкан Шүкүрбеков атабыздын 100 жылдыгын өткөрөрдө эң биринчи байге ушу сөздүн кадырын билген, сөзгө көңүл бурган биздин акындарга айтыш өткөрөбүз деген демилгени көтөрүштү эле. Мына бул абдан жакшы болгон экен, анткени эл ушунчалык сөзгө кумар алып, сөздүн баркын, баасын билип, уккусу келип калган экен. Мына биздин кичинекей айылыбызда, районубузда, областыбызда бүгүн бир шаңга бөлөнгөн жакшы күн болуп турат. Ар бир инсандын жүрөгүнө кандайдыр бир жакшылык бүгүн кирсе, ошол жакшылык өнүп отуруп, жалпы журтубузга жетсин. Кийинки сөздү Кыргыз Республикасынын вице премьер министри Сарпашев Тайырбек Дүйшөкеевич көрөбүз. Кутмандуу кечиңиздер менен, урматтуу таластык агайын туугандар! Кыргыздар мындан 2 кылым мурундагы, 1000 кылым мурундагы сөздү баалаган, талантты баалаган калкпыз. Мына өткөн кылымдын эң залкар таланттарынын бири Райхан атабыздын 100 жылдык мааракесине, мына сөздүн майрамы, ырдын майрамы кылып, бул жерге баардыгыбыз чогулуп отурабыз. Айтайын дегеним, кыргыз элине атак даңкын, кыргыз элинин атак даңкын ааламга тараткан Чыңгызды берген, Байдылда агайыбызды берген, ушу Райхан агайыбызды берген Талас жергесинен, кыргыз элинен дагы таланттарды берерине мен тилектешмин жана ушул майрамыңыздар менен баарыңыздарды куттуктаймын. Эмесе кийинки сөздү Учкун акционердик коомунун генералдык директору Момбеков Рыскелди Чыныбековичке узатабыз. Жалпысынан акындардын айтышына 12 акын катышкан, алардын алтысына байге, анан калган алты акындарга 15 000 сомдон кызыктыруучу сыйлык. Ылдыйынан өйдө көздөй баштайын. Алтынчы орунга 20 000 сом, Казакстандан келген Бөрүбай Оразматов байке. Сыйлыкты Кара Бара райондук мамлекеттик администрациянын башчысы Шеракулов Чолпон тапшырат. 20 000 сом. Бешинчи орун, Оштон келген төкмакын Зулпуев Сапарбек, 25 000 сом. Сыйлыкты калыстар тобунун мүчөсү Усупбаев Анарбек агай, сиз тапшырасыз. Төртүнчү орун, Чүй областынан келген Айтыш коомунун президенти Азамат Болгонбаев, 50 000 сом. Байгени кыргыз эл акыны Анатай Өмүрканов тапшырат. Үчүнчү орун, 75 000 сом, накталай байгеге Абдылда Нуралиев. Сыйлыкты Байымбет Мураталиев тапшырат. Экинчи орун, 100 000 сом, Туткучу Фаалы. Ал эми Райхан Шүкүрбековдун 100 жылдык мааракесин алган акындар айтышынын баш байгеси Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Элмирбек Иманалиев. Сыйлыкты Кыргыз Республикасынын вице премьер министри Тайырбек Дүйшөкеевич Тарпашев тапшырат.